Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана көрөрмандары! Жаңылдар каналы бүгүн Кара Кулжа районунда болуп жаткан Ала Тоо кой породасынын ярмаркасындабыз. Болуп жаткан анча мынча көрүнүштөр боюнча, соодалар боюнча көрсөтөбүз деген үмүттөбүз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. А дегенде эле кочкорлордун башында турган ак афган кочкордун боюн ченеп атканын көрдүк. Бул кочкордун бою метр, кийин соң 165 миңге сатылганын айтышты. Ал эми бул кочкорлор түштүк региону боюнча, жалпы эле Кыргызстанга атагы чыккан чарбагер, Ала Тоо кой чарбасын түптөөчү, негиздөөчүлөрдүн бири деп айтсак да болот, Аскар агабыздын кочкорлорун көрүүгө болот. Ал эми бул кочкордун баасын сураганда 20 000 доллар деп айтты. Албетте, соодасы кандай болду, биз аягына чейин боло албаган үчүн билбедик. Бул жерде болсо портердин ичиндеги соода болгон, сатылган козулар, сатылган кочкорлордун жөнүндө айтууга аракет кылдык. Бул жерде кулагында тамгасы бар кочкорду, козу кочкорду 95 000 сомго сатылды деп айтышты. Жанында турган дагы бир козу 90 миңге, ал эми бул жалтыраган кочкор 350 миңге, наракта турган чоң каштан күрөң кочкорду 500 миңге деп айтышты, туугандар. Гисар көбүрөөк экен. Бул жок, чакан эмес, жуан экен э. Негизи көп кой урунам дегендерге ушундай кочкорлор жакшы да. Козулар чыйрак чыйрак. Сулаган экен бирок. Ушуну 350 000 алды. Афган экен, 350 000. А булардын баары соода болгон немелер экен да. Мындар окшойт булар баары. Майда. Эки тишпейм бул да. Бул да эки тиш экен. Акын тишин ачпайсың ба, эки үйгө канча? Сатылды. Канча? 500 болуптур. А жерде өлдө өлдө болот ата. Келдиби? Эмне болуп атат? 95ке кырсаңсың. Э, жакшы баа болду. Укам. Берсең алдым, укам. 95ке кырсан болсоң, мен алдым. Эмне соода болду? Көрүп коюңузчу. 100гө алып. Алдындабы? Болсо көрүнбөйт эле Кырсан экен. болсоң, алдым, укам. Мен 100 деген болсом сизге бир. Баасы келип калды, бериңе. Жакшы келди. Алдым мен, укам. 95ке курсансыңбы? 95ке курсансыңбы? 90га, 90га десем унабадың. 95ке унабадың. 100гө ыраазысыңбы? Эркекче кошот экен. Эркекче кошот экен аңай. 95ке. Шарт шарт эле 5000ден кошот экен. Беремин, таксырма, бериңе. 100гө курсансың. Көрбөйлүбү, э, козуларды, козуну көрөйүнчү. Э, силерден кийин 100дөн ашык ашык, 100 нормально. Бериңе. 100 болуп бер. 100 курду бербеди. Бере, бере. Канча кетти? 100гө болбой атат азыр. Атасын тапсак, атасын. Бул жердеги ортодо турган козунун 100 миңге сатылбай турганын угуп, козуну көрүүгө далалат кылдык. Топтолгон элдин арасынан козуну көрүүгө такыр эле мүмкүнчүлүк болбоду. Кийин соң базардын аягында бул козу дагы 100 миңге сатылганы тууралуу айтылды. Ал эми бул жерде отурган Ала Тоонун башында турган абаларыбыздын бири Өсөр ажы аксакал жанында турган дал ушул чарбадар абабыздын кочкорлору, кородогу кочкорлорун бир катар тартууга аракет кылдык. Бул абабыздын айткан акыл насааттары дагы өзгөчө мааниге ээ. Көптөгөн жылдардан бери дал ушул породадагы койлорду аркалап келип, мына бүгүн Ала Тоо породасынын башында турган адамдардын бири. Аркылар эки тиштерби? Канчадан алат? Жанында турган агабыз менен тамашалашып, бул Өсөр ажекебизге өзүнүн кочкорун сунуштап жаткан кербези. Эгерде менин кочкорумду 500 миңге алсаңыз, анда мен сизге 2 ай бою күндө аш жасап берем деп тамашалашып, базарды кызытып турган кербези. Болсо мен ана ашка чыктырам. Жарым кило болсо. Болду, 400 миң. Болду. Яга көрөйүн, мен көрүп туруп баа берем да. Кочкорду. Баласдагы. Бир кочкорду соода кылып атышат. Бул жерде жок экен. Мен 2 ай аштан да берем, сиз жалат болуң. 800 миң. Жакшы экен. Мал да жакшы экен. Жакшы даярдаптыр. Азаматка. Канчадан мына токтуларбы? Кач туруң, ака? Кач туруң? 120 миңден деп атам, төрт тышкайдан. Оны эркек козулар. Аркы козулар, а мына? 120 миңден төртөө. Азыр козулары жок, а? Мына Же козулары мененби? Жок, козулар отдельно. Мына экөө 120, мына 150, наркылар 60 миңден. Мына экөө 120 миңден ушунда. Кочкор 120. Коз кочкор. Коз кочкор. Кочкор да жакшы экен. Кач туруң? Малчы? Семок, башын көрсөтүп койчу кызыл койду. Бул деле жаш экен, а? 95. 95пи? Бул канча? Кач тур? Кач тур? Койду. Канча деп атасың? Кулагы жакшы экен. Кайсыны? 350 миң дейт. Керек, керек. Козусу бар азыр. Азыр козусу менен 350 же козусу жокпу? Козусу менен, а? Мына козусу. Кач тур? Кач тур экен? Козусу арашанбы? Бери карачы, козуну кармап бери карачы. Козу эдил коет, эде? Арашан экен, а? Кулак 17 чыгып атат. Эркек. 17. Эркек, а? Ургач, ургач. А, ургачы. Ушундай кочкор коюлган. Бас, бас, бас. Бул ярмаркага Кара-Кулжа районунун акими, Ош областынын губернаторунун орун басары дагы келишти деп. Учурда райондун акими өзүнүн кой чарбасына болгон кызыгуусун дагы жашыра албастан, чарбагерлерге дагы кызыктуу маек куруп берип жаткан кербезе. Эмне дейбиз, туугандар, жалпысынан айтканда, асыл тукумдуулукка өтүү, сандан сапатка өтүүгө болгон аракеттер арбын, өтө мыкты деп айтсак да болот, туугандар. Албетте, адамдар жылдан жылга кичинекей козуну 100 000 сомго орунбастан алып, койлоруна коюп, ушу сандан сапатка өтүүнү ойлонуп жаткан кербездери. Албетте, результаттары, жыйынтыктары дал ушул ярмаркалардан көрүнөт. Салмагы жогору чыккан козулар, кочкорлор бул ярмаркада арбын келип катышты, туугандар. Андыктан баардыгыңыздарды сандан сапатка өтүүгө чакырабыз. Эгерде кимге кой, кочкор керек болгон болсо, мына күз келатат, күздүн алдында кызмат кылууга ар дайым биздин канал даяр, туугандар. Чалыңыздар, байланышабыз.